Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatlı bir tuğandar biz tüz efirdegi sabahımızda ulantağız. Sizlerden gelip çatkan sorularga biz cevap verip çatağız. Şul sorular göp bolgan üçün bugün şul sabahımızda sorularga arınasak. Problemalar göp. Çındığında adam bar iken, adam bar cerde söz türde problem olat. Bizim jaşoodo адамды жакшылык менен жамандык ар дайым коштоп жүрөт. Оордук менен жеңилдик, бактылуулук менен бактысыздык экөө жанаша жүрөт. Ошондуктан биз инсанбыз, мына ошол көрүнүш кулуштар менен коштолгон жашоо бизди коштоп, мына ошол дүйнө жашоосу сыноо дүйнө болуп эсептелет. Ар бир адамдын алдындагы кездешкен абал, ошол обстановка, ошол ситуацияларга инсандын таасири, инсандын реакциясы кандай болот, мына ошол нерселер менен инсандын адамдын адам экендиги, адамдын адамгерчилиги, адамдын марттыгы же сараңдыгы, адамдын коркоктугу же болбосо анын алсыздыгы же адамдын ушундай баягы кайраттуулугу мына ошол кездерде бааланат. Ошондуктан туугандар биздин жашообуз сыноо дүйнө болуп эсептелет. Эч качан Аллах Тааланын сыноосу үчүн адамдар үчүн белгиленген өзүнчө бир жашоондон өмүрдүн бир участогу бөлүнүп берилген эмес. Сен 40 жаштан кийин же болбосо баягы бизде көпчүлүк айтмакчы, мен 60 жаштан кийин ушул пенсияга чыгып алайын, анан кийин мен каттуу киришемин, мен ибадат кыламын, мен намаз окуймун деп жашоо адамдын акылына бойго жеткенден кийин бул инсандын желкесиндеги ошол ыйык сактоочу периштелер, киромун, кативиндер ар бир инсандын жасаган ишин жасап жазып сактап жүрүшөт кыямат күндө. Ошондуктан туугандар, Аллах субхана ва тааля Куран Каримде алам лакад халакнал инсана фи кабад, биз адам затын ошондой бир машаккат, кыйынчылыктын үстүндө жаратканбыз дейт. Ошондуктан бизде бул проблемалар көп кездешет. Мына ошол проблемалардын бири. Мынакей бир суроо келип атат. Саламатсызбы? Мен суроом төмөнгүчө. Эң улуу эжемдин 4 баласы бар. Бир жездем бар. Жездем бир кишини уруп кетип, киши өлдү. Балдарына эжем алимент төлөйт. Жездеси төлөйт экен. Эжеси Россияда иштеп келди. Эжем келгиче үйлөнүп алыптыр дейт. Бул эжеси Россияда мээнет кылып, байкуш ошол күйөөсүнүн жасаган кесепетине эжеси жооп берип акчасын төлөп атат. А бул киши үйүндө жөн жүрбөстөн дайыс бир тууганыбыз бул башка бирөөгө үйлөнүп алыптыр. Мына 40 жаштан өттү, али да урат, көгөртүп, продукты такыр алып келбейт. Балдары өтө начар абалда, кийим да алып бербейт дейт. Мына ошол кандай өзүнүн жашоосундагы бул эркектин үстүндөгү жүктөлгөн бир бурчун аткарбаган эч кандай бир кайраттуулук, адамдык бир намыстуулук деген нерсеси жок болгон мына ошондой адам эмес, биздин жаран эмес бул элементтер деп айтсак болот. Мына ошондой элементтер албетте бизди жашообузда, бизди бүгүнкү биздин коомубузду абдан көп курчап турат. Ошондуктан бул инсандын кылганы албетте бул Аллах Тааланын алдына жооп берет, Кудайдын алдына жооп берет. Азап турат, оорутуучу тозок, күйгүзүүчү азап Аллах Тааланын алдына жооп берет. Ал эми ошол мээнет кылып тирлик кылган аял акчасын таап келип бала чакасын багып аткан, дагы күйөөсүнөн ур токмок алынып аткан аял албетте Аллах Тааланын алдында сабырдуулугу үчүн өзүнүн соопторуна ээ болот иншаллах. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткандай, мына ошол күйөөсү көз жумуп өтүп кеткенден кийин ушул балдарымды бирөөгө жетимдеттирбейин, бирөөнүн көзүн каратпайын деп ошол өзү мээнет кылып ошол аял мисалы тирилик кылып балдарын бутуна тургузуп ошентип тарбиялаган инсанды пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтат: ана мураатун сафаа вал хаддайни кахатайни фил жанна деди. Ошол мен жана бейиште ошол мээнет кылып балдарын жетимсиретпейин деп ошентип өзү мээнет кылып беттери күйүп кеткен баягы күндөн ушундай мээнет кылып тырышып ал мээнет кылган аялдар баягы аларга ушул баягы косметика анан кийин жасанып жүргөнгө убакыт жок. Тез карып мына ушундай мээнет кылган аял менен бейиште жанаша болом деди. Бул мына ушул аялдын даражасы. Туугандар, мына ушул дагы бирөө жазып атат, менин абысыным дейт жалаң мына ушундай жаман
жакшы эмес курдоматтарды көп кылат дейт, өзүнүн пейил жоругу жаман, адамдардын баары жактырбайт дейт. Албетте Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи салам айтып койду: "Хиярукум ахасинукум ахлакан". Силердин эң жакшыларыңар култ мүнөзү жакшысы деди. Эң жакшы бул култ мүнөзү жакшылар. Култ мүнөзү жакшылар. Ошондуктан туугандар, баягы култ мүнөзү жок болсо, адамда бир адамдык сапат, адамдык касиет жок боло турган болсо, бул инсан албетте мындай инсанда дин болбойт. Ал эми дин болбойт дегени бул баягы дин дегендин туугандар сөзүмө ушул мына ислам дини деп атпайбызбы? Сен кайсыл диндесиң деп мисалы кыямат күндө субханалла, кыямат күн эмес, кабырга адам коюлган кезде өлүктү ошол үч суроо болсо: сенин кудайың ким, сенин пайгамбарың ким, жана сенин динің кайсыл дин деп дин деп суралат. Ал дин дегенди сөзүмө котормосо, бул эреже. Дин бул тартип, бул эреже деген. Бул деген ошол жашоо каалагандай эле кете бербеш керек. Инсан өзү каалагандай бул планды чызып, бул өзүнүн койгон албетте пландары болот, адамдын алдына койгон ой максаттары болот. Бирок ошол нерселер эч качан шариатыбыз менен Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи салямдын алып келген таалимдерине карама каршы келбеш керек. Инсандын динине карама каршы келбеш керек. Ошондой, ошондой туугандар. Ал эми бул аусун албетте мына ошонтип жүрсө күнөөсү эркек үйдө намаз окуса болобу дейт. Эркек үйдө намаз окуса болот. Бирок мечит болсо мечитке чыгып намаз окуш керек. Мечиттин окулган даражасы абдан бийик. Эркек киши мечитке барыш керек, мечитте намаз окуса. Туугандар, мына ошол социализмден биздин башыбыздан өткөн ошол коммунизм доорунда дагы мына салынган коробка үйлөрдү көңүл бура турган болсок, мына ошол 104-чү хрущевка же болбосо 105-чи планировкадагы үйлөрдүн баардыгы кухняларына кирсең, үч адам кирсе батпай, төрт адам батпай калат, кайрыла албай каласың. Эмне үчүн максаты ошондой болду десе, ошол режимдин ошондой талабы, идеянын талабы ушундай болгон. Элдер көрүнөө болуп бири бирин көрүп, бири бирге ошол идеология, булар ошондой комсомол, коммунизм, мына ошол ишке ашыш керек эле, ошол көрүнөө болуп, ошол жалпы коомдук столовыйларда тамактанып, элге көрүнө жүрүш керек болгон. Ошондуктан бул көпчүлүк айтып калат эмеспи, мисалы ушул көптөгөн нерселер, ушул социализмда дагы ушул кээ бир идеялар, мисалы Ленинди айтып калышат, ошол кээ бир идеяларды ушул Курандан алган, ислам дининен алган деп. Туура, кээ бир ушундай баалуулуктар, мисалы алардын арасында жок эмес. Мына ошол жамааттык, коомдук деген нерсе мисалы биздин шариатыбызда бар. Алла субхана тааала айтты: "Уамруһум шура байнахум" дейт. Мусулмандардын ортодо тутунган иштери алар шура, машвара менен болот, кеңеш менен болот. Мына мисалы бүгүн бул нерсе туугандар ошол абдан көп көңүл бурган жамаат, мисалы бир туугандарыбыз дааватта сөзсүз түрдө машвара кеңешип, кайсыл жака эмне кылыш керек дегендей ушундай стратегияны чыгарып кеңешип иш тутушат. Бул абдан жакшы нерсе иншалла. Бул мусулмандардын жашоосу ушундай болуш керек. Мына ошол собраниялар, президиумду коюп алып, амру маруф нахи мункар десек, мына ошол илгерки системада, союз системасында ошол көпчүлүктүн алдына чыгарып, ал адамга выговор берип, моралдык ушундай баягы рамкалардан чыгып кеткенде ошол норманын ичине киргизүү, тартуу, аны калтырып койбостон куткаруу керек деген ушундай принциптер бар эмес беле. Бүгүн мисалы туугандар ошол нерселер баары жок болуп кетип атат. Мисалы көчөдө бирөө жаткан болсо, бүгүн адамдар карабай деле калды. Бирөө ичип жатса керек да деп көңүл бурай өтүп кетип атат. Бомж деген нерселер болчу эмес беле, бүгүн бомждор көбөйүп кетти. Бул бомждор көбөйүп кетти. Тоба кылдым, ар бир инсан өзүнчө бир жүргөн китеп. Ар бир инсандын туугандар өзүнчө бир баягы товардын, кымбат баалуу товардын штрих-коддору бар. Штрих-код мисалы. Ар бир инсандын штрих-коду мына ошонун баягы бармак. Аллах таала Куран Каримде айткандай, бул бармактагы анын ошол отпечатоктору. Адамдын көз кареги мисалы. Ар бир инсан өзүнчө бир жөн эле бул дүйнөгө келип калган эмес, бул кыямат күнүндө сөзсүз түрдө ар бир инсан жашоого келди, сөзсүз түрдө тирилет.
ал жакта ар бир адамдын өзүнүн китеби болот, ар бир адам мисалы жашаган жашоосуна жооп берет. Бул баягы көпчүлүк ушундай массанын ичинде жөн эле сиңип көздөн кайын болуп кетем деген бул туура эмес. Аяксы бул инсан айылтурака сууда. Адам заты жөн эле ташталып калат, эч кандай көзөмөлсүз, эч кандай сурагысыз эле жөн эле коюп коюлган, андай эмес. Андай болуп коюлган эмес. Бүгүн жер бетин кыдырыңыз, жер бетин кыдырыңыз мисалы. Же болсо жөн эле Кыргызстандын ичин алып көрөлү, көчөдө кой жүргөн болсо, кой үйдүн тутулган айбаны да мисалы. А бул эч кимдики эмес, бул жапайы койлор экен, муну салып кетсе боло берет деп эч ким айта албайт. Эмне үчүн дегенде ошол койдун дагы ээси бар. Ал эми акылдуу болгон адамдын ээси сөзсүз түрдө Аллах. Ошон үчүн Аллахтын алдында жооп берет ар бири. Саламатсыз ба атам, каза болгон мүрзөсүнө гүл эгип койсок болобу, мөмөкинге болобу дейт. Бул нерселердин баарынан алыс болгон абзел туугандар. Өтүп кеткен маркумдарга албетте дуа кылып, ихсандарды кылып, аларга багыштап, умра жасаңыз, ажылык жасаңыз, Куран окуңуз, дуа кылыңыз, ихсан кылыңыз. Ошолордун атынан бардык жакшылык нерселер ушул керектүү нерсени жасаңыз. Пайдасы тие турган нерсени жасаңыз. Ошол жакшы болот иншааллах. Эмне үчүн дегенде ошол маркумга жасалган нерсенин негизги максаты эмне? Негизги максаты албетте ошол ошол жакынына бир жакшылык кылып коюу. Бүгүн көптөгөн адамдардын арманы ичине батпай кетип баратат. Эмне үчүн дегенде бул жашоо ушундай экен да, биз өзүбүздүн баягы жашоонун толкунуна түшүп алгандан кийин агымга кирип калыптыр. Ошол суетанын ичинде мына эртең кылам, анан эртең кылам деп жүрүп, убакыт өмүр өтүп кетип, атасы көз жумуп, апасы көз жумуп жок болгондон кийин ойлонуп, тирүү кезинде жакшылык кыла албады, тирүү кезинде сыйлай алган жок. Анан эмне кылыш керек? Ич оорунгандан кийин баягы билбейм ошол нерсени баягы айтып коет, баягы вижданы кыйналып, угрызение совести деп коет. Ушул вижданы кыйналган кезде бир нерсе кылсам, эмне кылсам экен, анан баягы той берейин, анан аш берейин деп ошол кезде дагы бир арнап ошол атасы үчүн, апасы үчүн кылбай, ошол жерде дагы сөзсүз түрдө адамдарга болгон баягы рия менен сума, адамдарга көрсөтүп, адамдар көрсүн, эл уксун, эл айтсын деген нерсе сөзсүз түрдө ошол жерде дагы аралашып кошулуп кетет. Проблема. Бул жерде салам алейкум дейт, мен жакында үйлөндүм, неке кыйдырам деп молдого айттым. Молдо некеге 2000 сом бересин деди, шариятка туура келеби дейт. Мен шартым жок үчүн молдого 2000 сом бере албадым. Бере албадым. Шарты жок болгон, колунда жок инсанга сүйлөш керек. Бул эч кандай бул нерсенин жаман жери жок. Айтыш керек. Молдоке, менде андай акчам жок. Мен өзүм колумда жок. Мен кембагал адаммын деп уялганын уяты жок. Бул колдо жок нерсенин, кембагалдыктын уяты барбы? Бул уяты жок. Бул уялбаш керек, айтыш керек. Менде жок ал нерсе. Молдо ошол никени кыйып коюш керек. Бекериге болсо да кыйып коюш керек. Болсом күнөөкөр болот. Ставканы коюп алып отура берсе. Жок, эгер бай болсо ставканы койсо макул, алар бүгүн свадьба үчүн ЗАГСтын кортежине деле 100 000 деп акча кетип калып атат. Эми ошондой чачып аткан молдого кыйынбай койсо, иншааллах ошол никесин кыйып дуасын берген молдо болот. Ошондуктан 2000 сом эмес, колдон келсе 5000 сом берип койсо иншааллах сооп болот.